Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16 саат 27 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоорунун дүйшөмбү күнкү чыгарылышы, кудай буюрса, башталганы турат. Жалпыңыздарды алдыдагы 1,5 саат аралыгында бирге болууга чакырамын. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Андан сырткары ушул эле эфирди толук түрдө Санжыра радиосунун YouTube каналынан көрсөңүз болот. Ал үчүн биздин каналга катталып, жазылганды унутпаңыздар. Эсиңиздерде болсо, Селкинчек долбоорунда элдик таланттардын тандоо туру жүрүп жатат. Тандоо турунун бүгүн биз тогузунчу айлампасын баштаганы турабыз. Бүгүн кандай таланттар келип калды деп кызыгып жаткан болсоңуз, анда жар салайын. Студиябызда конокто Калдайган калыстар тобунун тандоосу менен эң жогорку упайларды топтоп, кайрадан Селкинчек долбоорунда болуп турган Субанбек уулу Нурдөөлөт жана Руслан кызы Адина конокто. Кол чабуулар болсун! Кош келипсиздер, Нурдөөлөт жана Адина! Мен сиздерди көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Бүгүн дүйшөмбү күнү сиздер менен Селкинчектин алгачкы жумасын баштаган турабыз, кудай буюрса. Анан сиздер тогузунчу айлампадасыздар. Тандоо турунун 80 жуп бар, 80-нин ичинде тогузунчу айлампа болуп келгендин өзү жакшы болуш керек. Себеби башында келгендерди айтып атпаймынбы, калыстар тобунун эң жакшы бир упайы менен, упайынын негизинде эң мыкты дегендер келип отурасыздар. Демек, мындан ары дагы мыкты боло бериңиздер, алдыдагы жарым финал, финалдык турга чейин жакшы келиңиздер дегендей. Келиңиздер, жакыныраак отуруп өзүңүздөрдү тааныштырыңыздар. Кайдан келдиңиздер, кайда окуйсуздар, канча убакыттан бери ырдап жүрөсүздөр, Селкинчек долбооруна буга чейин катышкансызбы, катышкан эмессизби, кайдан угуп, кантип келип калдыңыз, бул туурасында кенен билгим келет. Келиңиздер, ким баштайт? Келиңиз эми, кыргызда кыздын чачылык демекчи. Адина, эми мурда кийин келип жүргөн кыз, биздин сулуу Адина, келиңиз. Саламатсыздарбы, Санжыра радиосунун жалпы жамааты, көрүүчүлөр! Мен мурдатан эле негизи катышып жүрөм, Санжыра радиосуна келип жүрөм. Ошол бүгүн дагы буйруп келип калдык. Быйылкы жылдын эсебинен эмне себептен катышып калдыңыз, максатыңыз эмне болуп атат? Быйылкы жылдын эсебинен ошол суперфиналда жеңүүчү болоюн деген максатым буюрса. Азаматсыз! Былтыркы жылдын эсебинен эмне кемчиликтер болду, өзүңүздү байкай алдыңызбы? Былтыркы жылы ушул суперфиналга келип, бирок кандайдыр бир себептерден улам барбай калгам, филармонияга катышпай калгам. Катышпай калгансыз. Өзүңүз баш тарткансыз, менимче, же Жок. упайыңыз жетпей? Упай боюнча. Упай боюнча жетпей калгансыз. Быйыл жетесиз анда, билип сүрүп даярданып аткан экенсиз. Көрдүңүзбү, Нурдөөлөт кандай айым менен келгениңизди сездиңиз да, э? Суперфиналда жеңүүчү болом деген айым менен келдиңиз. Кете берейинби деген. Айтыңызчы, кайдан келдиңиз, канча убакыттан бери угасыз, анан кантип катышып калдыңыз, Селкинчек долбоорун көрүп жүрөсүзбү, алгачкы жолу эфирде экенсиз, сиз кайда окуйсуз, келиңиз. Менин аты жөнүм Сооронбек Нурдөөлөт. Мен Кыргыз драма театрынын алдында театралдык окуу жайын аяктагам. Кесибим боюнча актермун. Азыркы кезекте Чүй область театрында иштейм. Ошол көптөн бери эле угуп жүрөм бул Селкинчек. Катышсам деген ой бар эле? Ойлор бар болчу, ошо кантип катышыш керек деп ойлоп жүрчүмүн. Кандай адамдар катышат, башкача канаттар болот го деп ойлочу элеңиз, көрсө жөнөкөй эле адамдар экен. Сыймыктуу адамдар дегендейби. Жакшы экен. Нурдөөлөт, анда сиз дагы финалга келгиңиз келеби? Ооба, албетте. Кудай буюрса. Ийгилик баарыбызга. Баарыңарга ийгилик каалагым келет. Алдыда 80 жуптун ичинен 40 жуп тандалат, 40тын ичинен 20, 20нын ичинен 10, 10дун ичинен 5 жуп суперфиналга аттанат. 5тин ичинен эң көп упай топтогондор биринчи, экинчи, үчүнчү орун алып, сыйлык алып, Санжыра радиосунун жылжыктоочу концертинде, улуттук филармонияда боло туруучу жыйынтыктоочу концертибизди атайын Санжыра радиосунун элдик таланттар Селкинчек долбоорунун 2023-жылдын эсебинен жеңүүчү деп атайын статуэтка жана атайын кызыктыруучу белектер менен ыйгарылат. Андыктан бүгүнкү келген таланттар мына ошол суперфиналдардабыз деген чоң максат менен келип отурган экен. Демек, дагы дагы далай биздин алдыдагы эфирлерибизге келет деп ишенебиз. Бүгүн жакшылап колдоп бериңиздер. Эгерде байланышка чыга албай жатсаңыз, Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, эки таланттын сүрөтү турат, мына ошонун астына билдирүүлөр жаза бериңиздер. Санжыра радиосуна катталган гана адамдар добуш бере алат. Себеби катталбай жөн эле добуш берсеңиз, ал добуш эсепке кирбейт. Угармандардын добушунан сырткары кошумча добуштар Инстаграм баракчасы аркылуу кабыл алынмакчы. Баштадык анда программабызды. Кимиңиздер биринчи күлөнтөсүздөр? Жигиттин жолу деп жигит баштап берсин. Мен биринчи жолу конок болуп келип. Конок болуп биринчи жолу келип атсаңыз, биринчи сиз баштабайсызбы дейт. Баштаса, баштап берели. Келиңиз анда, Нурдөөлөт, кандай ыр менен ырдайсыз, баштайсыз, күлөнтөсүз? Эми кыргыз болгондон кийин Аксубай Атабаев агайыбыздын «Тоолор» дегендерин баштап өтөлү. Эй, бар. Чок болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргызымдын жигиттери, чок кармаган колу менен баатыр бол деп чоң аталар өстүргөн сен мен демекчи, келиңиздер. Эй, баракелде. Анда эмесе шылдыракчым мени коштоп койсун. Ар тараптан куюлуп гүлөр акты, ырлар акты, ашыгамын теминип чабдар атты. Сени сүйкү келесиң бажырайып, эй, бажырайып, эй, чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жатты. Сенин күлкүң жаңырса кулагыма, кулагыма окшоп кетет Балатонун булагына. Жаш жүрөк, жаш жүрөк жаялабы, эй, жаялабы, эй, жайлоодо жан сүйгөн, жан сүйгөн ырагыма. Чыкпайт эстен, билим алып өзүңдөн сенден кеткен. Азыр өзүң сүйүмө күбө болчу, эй, күбө болчу, эй, ашыгымды жыттайын, жыттайын сылап кеттим. Сүйгөнүмдү жыттайын, жыттайын сылап кеттим. Ашыгымды жыттайын, жыттайын сылап кеттим. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабалар сизге. Ой, ой, Нурдөөлөт, караңызчы, суперфиналга келчүдөй эле дем күч бар экен сизде. Эң сонун, жакшы, сонун аткаруу болду. Тоолорго чакырып атат Адина Сулуу, кандай кылалы? Анда «Угузчу бир сөз» деп аткарып берейин. Далдалап күнүгө сөт алмабак, козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Сүзүлө тиктеп карасаң, сүйлөнүп сөздөн адашам. Суяң немени ушинтип кыйнай береми, узунче балын таттырып угузчу бир сөз дегеми, дегеми. Узунче балын таттырып угузчу бир Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Руслан кызы Адинанын аткаруусунда «Угузчу бир сөз» деп аталган керемет чыгарма. Ардактуу угармандар, 16 саат 37 мүнөттө биз болсо келген алгачкы угармандардын пикирлерин угалы, каттайлы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алла, кандайсыз, Алмагүл? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Казбек мырза, кутман кечиңиз менен! Рахмат сизге бүгүнкү майрамыңар менен. Рахмат. Мен добушум Адинага берип коеюн. Рахмат сизге да, ийгилик каалайбыз, бар болуңуз. Рахмат. Алгачкы добушуңузду Адина сулууга каттап койдум. 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл. О, кош келдиңиз. Рахмат, кутман кечиңер менен. Рахмат, бирге болсун. Кандайсыз? Алмагүл. Оу. Жаздын келээрине саналуу убакыттар калды. Кечээ Роза гүлүнөн чыкты элем. Бүгүн жаздын күндөрүн жашыл көйлөк кийип эле жакшынакай болуп чыгып атасың, алтыным. Рахмат. Жаш инсандар келсе, экөөнө тең чыгармачылык ийгилик каалайм. Ырлары чын эле жүрөктү ойготуп жиберди экөөнүн тең. Мен Бишкектен чалып атам, Айтчу апаңармын. Ай, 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 ай! Айтуу апабыз Бишкектен чалып атты эле, бирок добушу кимге экенин билинбей калды. Ошол себептен мен эми байланышка чыгып калабы, чыкпай калабы, билбейм. Эки угарманыбызга, ой, эки таланттууга бирден бирден упай каттап коеюн Айтуу эжекебиздин атынан. Мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламат. Ооба, угуп атабыз. Аябай жакшы берүү болуп атат, жакшы. Экөө тең абдан жакшы кыз жигиттер экен, экөө тең бири биринен калышпай жакшы ырдайт экен. Анан эми жаз келатат деп биз могу Руслан кызына берип коелук. Кыздардын келе жаткан 8-марты менен жигит таарынбайт го, 23-февралга. 8-марттан дагы жакын. Талантына таазим, азамат, жакшы, жакшы ырдап атышат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум Адина сулууга, ыраазычылык билдирем сизге. Улан Төрөлү, анда келиңиз. «Угузчу бир сөз» деп ырдап калды. Сиз тоолорго чакырганыңызды укпай калыптыр. Келиңиз, жакшылап дагы бир сөз угузат окшойсуз. Коюң жаман экен деп тоолор жака келиңиздер. Сүйүүдөн аалам жаралган, сүйүүнүн өзү түбөлүк демекчи, Максат Кыштабаев агабыз ырдап жүргөн «Жүрөк сыры» деген ырдасты болсун. Көңүлдүн сүйгөн эркеси, бакытты кайдан сезмекмин? Эй, байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Жүрөктүн сезбей арзуусун, турмуштун баспай ашуусун. Сезбей, сүйүүнүн сезбей, жашоонун сезбей таттуусун. Э, бале! Өтмөкмүн сени көрбөсөм, эй, өмүрдүн сезбей, сүйүүнүн сезбей, жашоонун сезбей таттуусун, турмуштун сезбей таттуусун. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жакшы музыкалык чыгарма болду. Биздин таланттуу Субанбек уулу Нурдөөлөт мырзанын аткаруусунда. Ардактуу армандар, эми кезек кайрадан сизде болсун. Байланышка чыгыңыз. Элдик таланттардын тандоо отурунун бүгүн 9-айлампасын улантып жаткан учурубуз. Келген таланттар Субанбек уулу Нурдөөлөт жана Руслан кызы Адина конокто. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандай? Кош келдиңиз. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Кечки эмеңе, майрамыңар менен. Бүгүнкү келген балдар ой да жакшы экен да. Кулагың тынат да, жакшы. Ай, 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 ай. Кулагың тунат экен деппи? Ардактуу арманым, аты жөнүңүздү анан добушуңуз кимге экенин биле албай калдык. Бирдиңиз түгөнүп калды окшойт. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандайсыңар? О, Динара эжекем, кандайсыз? Кутмандуу кечиңиз менен. Жакшы. Өзүңөр да кутман кеч. Рахмат. Бүгүнкү келген таланттар айда жүрөктү эритип атат эле. Өзгөчө Нурдөөлөт. Тиги актерлук эмесин көргөздү. Балага аябай баа бердик. Упайыбыз Нурдөөлөткө. Эй, баракелде. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ыйлап деле жиберсеңиз болот, өзүңүздүн жана актердук чеберчилигиңизди көрсөтүп. Саламатсызбы? Алло, кош келдиңиз. Менен. Кандай, Алмагүл алтын? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Чынар эжекем, э? Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, аман бол, бар бол бала бакыраң менен. Чоң рахмат. Ден соолукта бол, асманың ачык болсун, эфириң тунук болсун, алтын кыз. Чоң рахмат. Бүгүн дагы жакшы жаш ырчылар келиптир. Таланттарына таазим, өздөрүнө ден соолук, таланттары ташкындай берсин. Мен Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Атым болсо Чынар, добушумду болсо Нурдөөлөткө берем. Нурдөөлөткө беребиз. Чоң рахмат, бар болуңуз, рахмат. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсың, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Бүгүн биздин жаркырап жакшынакай эфирге жаш балдарыбыз келиптир го. Аябай жакшы, ыраазы болуп отурабыз. Алмагүл, өзүң дагы экраның жарык болуп, өзүң да ушундай балдарды алып келип, бизге көңүл ачып бергениңе чоң рахмат. Рахмат. Анан добушумду тиги Нурдөөлөткө берем, Бишкектен. Бишкек шаарынан. Бар болуңуз, апа, чоң рахмат. Каттап коюп добушуңузду Суланбек уулу Нурдөөлөткө. Улантып анда ырдоо кезеги кайрадан Адина сулууда. Жүрөктөгү болгон сырымды айттым деп ырдап аткан жигитке кандай кылалы? Анда шаңдуу чыгарма менен жооп берейин, агатайым деп. Эй, бай. Ала-Тоонун козу агын мактыраткан ай, агатайым кабагынын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай. Көк көйнөктүн этегинин желбиреген ай, агатайым жүрөгүнүн элжиреген ай, жүрөгүңдөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, жүрөгүңдөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай. Десе толо кымызынын ачыбаган ай, агатайым кабагынын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, агатайым ай, агатайым ай, ай, ай. Эй, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун керемет чыгарма биздин таланттуу Руслан кызы Адинанын аткаруусунда жаңырды. Жүрөктөгү болгон сырын ачып ырдап берген мырзага "Агатайым ай" деп жооп берди. "Агам болосуз, мага тийишпей эле койсоңуз эле болот" деген сыяктуу түшүндүңүз да, э? Башында жана тең экенбиз деп эле айтып. Ошентип айтып атты эле. Ачып эле. Эми кыз кылыктанып атпайбы, дагы да көңүлүн алышыңыз керек. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен Руслан кызы Адина. Чоң рахмат. Каттап койдум, бирдиңиз түгөнүп калды окшойт, бирок Руслан кызы Адинага экенин эң негизгиси угуп алдык. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мен Бишкек шаарынан Гүлнара. Мен кызга добушум Адинага. Бар болуңуз, Гүлнара эжеке, рахмат, каттап койдум добушуңузду. Аты жөнүңүз, ким, кайдан байланышып атасыз, сөзсүз кабарлап туруңуз, себеби биз үчүн өтө маанилүү ким, кайдан байланышка чыгып жатканы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Менин атым Канат, Бишкек шаарынан чалып атам. Бийкечке добуш берип коесуңарбы? Ойбай, бийкеч дегениңизден го сиздин. Чоң рахмат, каттап койдум бийкечиңизге сиз атаган. Нурдөөлөт сизди кызгантайын деди окшойт, бийкеч деп айтып, кичине добуш берип дароо эле. Келиңиз анда, эфир бүткөндөн кийин берейин, ага чейин келиңиз, ырдап көңүлүн алыңыз. Кандай кыласыз? Келиңиздер эми, агатайым деп калды эми. Анда эмесе, мен сени көрсөм алыстан, эзилип кетем капыстан, наздана берип карындаш, сүйдүрүп болбой кокустан демекчи. Карындаш дегендер болсун анда эмесе. Карындаш деген, э? Карасам сенин сүрөтүң, жылмайып мага күлөсүң, көрүнүп койсоң болбойбу, карындаш, кайда жүрөсүң? О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. Издедим далай жыл өттү, таппадым сендей жүрөктү, издетпей койсоң болбойбу, кусадар кылбай жүрөктү. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. Карасам сенин сүрөтүң, жылмайып мага күлөсүң, көрүнүп койсоң болбойбу, карындаш, кайда жүрөсүң? О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. Эй, карындаш, карындаш. Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Камчыбек Турсункулов агайыбыздын керемет обону «Карындаш» деп аталган керемет ыр десте Субанбек уулу Нурдөөлөттүн аткаруусунда биздин Адина Айсулууга арналган ыр белек болду. Угарманыбыз байланышка чыгып, бийкеч дегенде жини келип кеткенинен ушул ырды ырдай үйдө окшойт деп ойлоп калдым. Номерин бериңизчи дедиңиз го, мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Бирге болсун баардыгыбызга. Мен Кара Суу району Зарбалик айылынан чалып жатам. Добушум айымга, атым Акназар. Акназар мырза, чоң рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем сизге. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз, келиңиз? Жакшы, шүгүр. Мен биринчи чыгып атам. Оо, кубанычтабыз. Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен. Анан мен азыр эми тиги кызыма берип коеюн. Жакшы болот. Атыңыз ким эле? Жумагүл. Жумагүл эжеке, кайдан байланыштыңыз? Бишкектен. Бишкек шаарынан. Бар болуңуз, көп көп келип туруңуз мындан ары дагы. Троллейбусный управлениядан берип атам. Оо, жакшы, бар болуңуз, рахмат. Добушуңузду каттап койдум. Күн сайын угуп, күн сайын көрүп, күн сайын байланышып турсаңыз болот. Бизди НТС телеканалын көрүп, Санжара радиосунан угуңуз. Мейманым бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутмандуу кечиңиз менен. Рахмат. Добушумду Нурдөөлөткө бермекчимин. Оо, атыңыз ким эле? Атым Бурул. Бурул, чоң рахмат. Эмне себептен Нурдөөлөткө добуш берип атасыз, айтып коюңузчу себебин. Жакшы ырдайт да. Ой, азаматсыз, бар болуңуз, рахмат. Добушуңузду каттадым Нурдөөлөткө. Эми ырдоо кезеги Адинай Сууда. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас дейт. Караңызчы, көзүңүздү. Байкебиздин өзү. Көзүңүздү өзгөчө суктанып атканын белгиси. Ырдоо стили башкача экен. Жалаң шаңдуу ырларды ырдайт экен, ошон үчүн мен да шаңдуу ыр менен жооп берейин. Ойлончу. Эйбай. Жүрөгүмдү кой калайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Көп караба жүрөгүмдү жаралап, көнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап сый албаймын паралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап сый албаймын паралап. Жаркыйт кабагың, кантип сенин кыялыңды табамын? Мен өзүмдү эр көкүрөк сезсем да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадым. Мен өзүмдү эр көкүрөк сезсем да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадым. Ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадың. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Руслан кызы Адинанын аткаруусунда да ушундай жакшы чыгарма «Ойлончу» деп аталды. Жигиттин гүлү ойлончу, ырдоо стилиңиз өзгөчө экен, анан ойлонуп көрсөңүзчү деп атат. Өзүңүздү башка жактан сынап көрөсүзбү дегендей. Билбейм эмне деп айтканын, аны түшүндүрө албайм, билбейм. Жакшылап ырдап дагы түшүнүп көрүңүз, сурап көрүңүз угармандардын добушун угалы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Соолуктарың жакшыбы? Баары сонун, кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Жакшы, бүгүн жакшы эки талант тарып келипсиң. Мен добушумду Адина кызыма берейин. Адина кызыңызга бересиз. Бар болуңуз, чоң рахмат. Добушуңузду Адина Сулууга каттап койдум. Байланышкан үчүн рахмат сизге. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кош келдиңиз, Догдурбек мырза, кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңөр да кутман кечиңер менен. Рахмат. Мен эки жаш талантка ден соолук, чыгармачыл ийгиликтерди каалайм. Бактылуу болушун, көп жашашсын, бийиктиктерге жетишсин. Жакшы ырдап атышат. Алмагүл, сага да ден соолук, үй бүлөң менен аман боло кой. Чоң рахмат. Мен добушумду Нурдөөлөткө берип коеюн. Жакшы туруңуздар. Чын эле ырдоо стили башкача бекен? Ооба, ырдаганы жакты Нурдөөлөттүкү. Ой. Айдананыкы да жакшы, эми экөөнү тең бере албайбыз да, бир жака эле берейин. Макул, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, Догдурбек мырза. Добушуңузду Нурдөөлөт мырзага каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оо, келиңиз, угуп атабыз. Кутман кечиңиз менен, агай. Сиздердин дагы. Саламатсызбы? Жалал Абад областынын Суу районунун Жыгач Коргон айылынан чалып атабыз. Ушу эки жашка тең чыгарма. Ай, ардактуу Арман, бирдиңизди токтоп алып, анан байланышыңыз, тилекке каршы, бирдиңиз жетпей калды окшойт. Кийинки угарманды каттайын. Саламатсызбы? Саламат. Кош келдиңиз. Ден соолугуңуз? Баары жакшы, өзүңүз кандайсыз? Эки жаш экөө тең жакшы ырдайт экен, эки жаштар мыкты экен. Мен добушум Руслан кызы Адинага берип коеюн. Атыңыз ким эле? Атым Исак. Бар болуңуз, Исак мырза, чоң рахмат. Аты жөнүңүздү сөзсүз атап туруңуз, себеби биз үчүн маанилүү ким кайдан байланышка чыгып жатканы. Ардактуу армандар, же күлүп, же кирпигиңди илмеп койчу, куса болдум сагынычым тарабай жатат. Жигит өзгөчө жигит экенсиң деп суроо салып туруп ырдаган айымга кандай кылабыз? Мындай кылабыз деп. Ойлондуңузбу? Ойлончу деген. Баягы ойлонуп кечке эми эле келдим өзүмө деген жок. Токон Эшимбаев апабыздын күтмөкмүн деген бир дестеси болсун. Стилин азыр билсең болот дегендей. Жай кетпесең күзгө калып, күзгө күз келбесең кышка барып, ошентип 12 ай өтүп кетет, ошентип ар бир күнүм кайталанат. Мен сени жаштар өткөн жолдон күтөм, мен сени жаштар барган тойдон күтөм, күтөм. Келбесең да өмүр бою күтөмүн, маңдай жарган сүйүнүчтөн. Кой сегер тагдыр сага жолуктурбай, карынбай кыйгач түшкөн жолушундай күтөмүн. Келбесең да өмүр бою күтөмүн, маңдай жарган сүйүнүчтөн күтөмүн, маңдай жарган сүйүнүчтөн. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Токон Эшбаев атабыздын керемет чыгармасы «Жүкмөкмүн» деп аталган ырды Сооронбек уулу Нурдөөлөттүн аткаруусунда тыңдадык. Ардактуу замандаштар, 57 77 98 50, таланттардын тандоо турунун тогузунчу айлампасы уланып жатат. Колдооңуздарды күтөбүз. Байланышка чыгыңыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз, эжеке? Мен кутман кечиңер менен. Бул экөө тең аябай жакшы ырдашат экен. Мен дайыма силердин көрөрманыңармын. Рахмат. Экөөнү тең берип койбойсуңбу, Алмагүл? Эмне болуп кетти? Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен. Макул, рахмат, эжеке, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиремин. Бир бетин көпсөң, бир бетиң калат болуп, эки талант тең өзгөчө болуп атат. Ошол себептүү эки талантты тең колдоп койсом болобу деп суранган угарманыбызга макул бололу дагы, кийинки угарманыбызды каттап алалы. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл. Оо, Ибадат эжекем, кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Рахмат, кутмандуу кечиңер менен силердики дагы. Рахмат, бирге болсун, келиңиз. Бүгүн жакшынакай кыргыз элибиздин, улуу элибиздин уул кыздары жаркыраган жазды жаңыртып, жаштыктын деми менен бир төгүлүп чачылып турушат. Жаштыктын керемети кандай ырахат! Жаштыктын жалындары өчпөсүн, иштериңерде ийгилик болсун, үнүңөр алга алгалай берсин. Келечекте эмне үмүт кылсаңар, тилегиңерге жеткиле. Көп жашагыла, ден соолукта болгула. Апапак аяй көйнөк кийген Адина кызга добушумду берип коеюн. Алмагүл, сага чоң чоң ийгиликтер. Чоң рахмат. Жакшы күндөрүң көп болсун. Жашыл көйнөк, кызыл көйнөк, ак көйнөктөр төгүлүп чачылып 100гө жетсин, өзүң 100гө жет. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Жакшы тилектериңиз үчүн рахмат айтып, ыраазычылыгымды айтам сизге. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Саламатсыздар. О, эжеке, келиңиз, кандайсыз? Мен Адинага бердим, Чоң Кара Буурадан. Атыңыз? Аябай үнү уккулуктуу, сонун чыгат экен. Атым Айсада. Айзада эжеке, оо, рахмат, бар болуңуз. Каттап коюңуз. Жай күтөм, жаз келбесең, кышка барам, кыш күтөм, кыш келбесең, күзгө барам дейт. Ошентип күтө берем, жарын күткөн колуктудай деп. Караңызчы, сизди кандай күтөм деп атат биздин таланттуу жигит Нурдөөлөт. Мен азыр баардык жалпы апаларга арнап ырдагым келип турат. «Апакем» деген чыгарманы аткарып берейин. Жакшы болот, келиңиз. Авторлорун айтып коесуз кимдин ыры «Апакем», кайсыл ырды ырдаган атасыз? Авторун, тилекке каршы, эстей албай атам. Келиңиз. Апапак жолук салынып, амандык тилеп жалынып, алыстан кызым келип деп ай, апакем жүрөт сагынып. Алыстан кызым келип деп ай, апакем жүрөт сагынып. Таптырбай ал кез жашымды, тал-талдап өргөн чачымды, алсырай түшсөм, апакем ай, алдыңа жөлөйм башымды. Алсырай түшсөм, апакем ай, алдыңа жөлөйм башымды. Ар дайым жарык маанайың, агарып барат самайың, алпештеп бизди өстүргөн ай, апалар жашоо талайым. Алпештеп бизди өстүргөн ай, апалар жашоо талайым. Апакем жашоо талайым. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сардарбек Жумалиев агайыбыздын керемет оону «Апаким» деп аталган жакшы ыр десте биздин таланттуу Руслан кызы Адинанын аткаруусунда жаңырды. Дал ушундай мыкты таланттар дагы, албетте, энелер жарык алып келген. Алардын урматына кандай гана сөздөрдү, кандай гана чыгармаларды арнабай эле аздык кылса керек. Ошентсе дагы алардын көңүлүн алып, дал ушундай керемет ырларды аткарып туруу биздин милдетибиз болсо керек. Бизде болсо мейман бар байланышта. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы, Алмагүл? Кош келдиңиз, рахмат, бирге болсун. Кандайсыз? Жакшы турабыз, акырын, шүгүр деп. Бүгүн аябай жакшы таланттууларды алып келиптирсиң, Алмагүл. Рахмат. Мен Жети Өгүз району Сары айылынан чалып жатам. Атым Бакытаева Шайгүл. Ушул эки талантка, эки жашка узун өмүр, чың ден соолук, таланттары ташкындай берсин. Кыргыз элинин уучу куру эмес экен. Мына, Токон Эшбаев агабыздын обонун жаңыртып атат, Асанкалы Керимбаев агабыздын обонун жаңыртып атат. Экөөнө чоң рахмат. Анан, Алмагүл, сураныч, экөөнө тең бир бирден добуш берип койчу, дайымкы угарман катары. Чоң рахмат, бар болуңуз, эжеке. Баарыңарга ден соолук. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге да ден соолук каалайбыз. Сиз дагы оорубаңыз, ар дайым жүрөгүңүздө жаз болуп, жан дүйнөңүздө жакшы ырлар жаңырып турсун. Санжара радиосу менен бирге болгонуңуз үчүн сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиз. Ойбай, Ганимет мырза, кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Рахмат, бирге болсун. Мына, биринчиден, эфириңер тунук болсун алмашты. Чоң рахмат. Ушундай жакшы маанай тартуулап келген силерге терең ыраазычылык билдирем. Москвадан угуп, ар дайым жылуулук, жакшы ушундай программалар менен элдин көңүлүн ачып келген үчүн силерге чоң рахмат, ошо Санжар жамаатына биринчиден. Экинчиден, бүгүнкү келген таланттар дагы жана азыр угуп келатам жанатан беричи жолдо, жана күлүк аттар теңешип калат го маара жакындан, ошондой эле болуп атат да. Мага, мен үчүн ошондой сезимдер. Бир кишини ашып кетсе, аркасынан кийинкиси жете калып, экөө бат эле барып атат. Экөөнө бирдей бир регламентти бузуп туруп добуш бергим келди, бирок эми оюндун, программанын шарты боюнча бир эле эмени мен ар дайым шартты бузган эмесмин, бузганга аракет да кылбайм. Азаматсыз. Шарт ошондой. Анан бирок добушум ошол айымга болсун. Анан чыгармачылык ийгилик. Москвадан, менин атым Канымет, ар дайым ушу Санжар угарманынын туруктуу угарманы жана активдүү угарманы деп дагы айта алам. Жаңылбасам. Анан силерге чыгармачылык ийгилик, алдыгы дагы койгон максаттар, жеңиштер чогуу жеткиле демекчимин. Ушу чыгармачылыктын, ушу өнөр багыт, чыгармачылыктын бийик туусун багындырып жүрө бергиле. Санжара угармасына ар дайым тунук эфир каалайм. Маанайыңар ачык, асманыңар тунук, маанай көңүлүңөр көтөрүңкү болсун. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Байланышка ыраазычылык билдиребиз. Элестетип көрүңүздөр, Москвадан байланышка чыгып, бирдигин коротуп, Кыргызстанда туруп чала албай атабыз, ала албай атабыз дегендер бар. Анан биздин чын эле туруктуу, анан ар дайымкы биздин активдүү угарманыбыз Канимет мырзага жамаатыбыздын атынан ыраазычылык билдиребиз. Жылдын аягына чейин ушундай дөм менен ар бир программабызга байланышып, ар бир тараптан колдоо кылып, үнүңүздү жеткирип турган болсоңуз, балким, сиз дагы жылдын аягында жылдын мыкты угарманы болуп калышыңыз толук мүмкүн. Уланталы анда ырдоо кезеги кайрадан Нурдөөлөттө. Келиңиз, Нурдөөлөт, кандай ыр менен улантасыз сиз? Келиңиздер, Асанкалы Керимбаев агайыбыздын «Айым өлмөлү» деген ырыбызда. Асман тунук, ай тунук, күл да тунук, алмасы балгы бойлор менде толук. Сезип калдым, ай мөлмөл, ак сүйүүгө. Сен отурган булакта, сен отурган булакта мен отуруп. Сен дагы сездиң бекен, туйдуң бекен, махаббат күүсүн чертем мен де анечен. Баарысы өлмөс болуп. Сага арналат. Караным карегиңде, каранам карегиңде калды бекен? Асманы тунук, ай тунук, көл да тунук, алмаз сымал көп ойлор менде толук. Сезип калдым ай мөлмөл ак сүйүмдү, сен отурган булакта, сен отурган булакта мен отуруп сезип турган ай мөлмөл ак сүйүмдү. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Нурдөөлөт мырза аткаруусунда Асанкалы атабыздын керемет обону. Ардактуу угармандар, элдик таланттар, колдоолорду күтөбүз. Кийинки мейманыбыз бар, добуш берүүгө келген. Саламатсызбы? Жакшыбы. Баары жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен Бишкектен чалып атам, Динара эжең. Алды Нурдөөлөт деген балага берип койчу эме добушту. Байсага жакшылык бар болсун. Кетти эле болду. Рахмат, бар болуңуз, эжеке. Ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы, балам? Жакшыбыз, апа, келиңиз. Рахмат. Жигитке берип коеюнчу номер эмне эле? Добуш. Добушту. Бар болуңуз, апа, чоң рахмат. Нурдөөлөт деген жигит, эсиңизде калсын, эстеп калыңыз атын. Нурдөөлөт деген таланттуу жигит. Жакшылыгыңыз болсо чакырыңыз бүгүнкү келген эки талантты. Мейман бар, саламатсызбы? Мейман бар, Алмагүл. Оу. Мен кайра чыгып атам, кечиргиле. Динара эжекем, кайра эле чыга бересизби? Тиги үйдөн төртөөбүз угуп атабыз, ошонун бирөөсү упай берип атат. Нурдөөлөткө. Кечирип койгула. Кимге? Нурдөөлөткө, Нурдөөлөткө. Добуш берип атат, э? Ал бирөөнүн аты ким болду экен, айтып койбойсузбу? Неме, Нурайым. Нурайым, э? Макул. Эме, Оу. Алмагүл. Оу. Алдыда угармандар айтып атпайбы, тиги Адинайды 8-март менен куттуктап. А биз мына 3 айым анан чалып отурат төртөөбүз. Нурдөөлөттү 23-февраль менен куттуктап атат. Оо. Альтернатив боло береби, мен барам. Рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Эмне болсо дагы мырзалардын баары бир майрамы да, ошол себептүү, негизи мекен коргоочулардын күнү дейбиз, бирок ошентсе деле жалпы мырзалардын майрамы менен куттуктагыбыз келет. Дагы бир жолу келе жаткан майрамыңыздар кут болсун. Бүгүн 13-февраль, аз убакыт калган экен. Динара эжекебизге рахмат айтабыз. Сокулукта жалпы бизди көрүп аткан көрөрмандар, бар болуңуздар дейли. 17 саат 14-мүнөттө ардактуу көрүп жана угуп жатканыңыз Санжара радиосунун селкинчек долбоору. Биз НТС телеканалы жана Санжара радиосунда кыска жарнамалык түрмөккө орун беребиз. Андан соң программабызды улантабыз. Биз менен болууну улантыңыз. 17 саат 19-мүнөттө ардактуу көрүп жатканыңыз Санжара радиосунун селкинчек долбоору. НТС телеканалынан көрсөңүз болот бизди. Программабызды улантабыз. Селкинчек долбоорунун элдик таланттарын тандоо турунун 9-чу айлампасы уланып жатат. Студиябызда конокто Субанбек уулу Нурдөөлөт жана Руслан кызы Адина. Эки талантты колдоп коштойм десеңиз, анда байланышка чыгыңыз. Байланышка чыга албай жаткандар болсо, Санжара радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, ошол жактан добуш узатсаңыздар, ал добуштарды дагы эске алып, тандоо турунан өткөн соң жарым финалга тандап алабыз. 80 жүктүн ичинен 40 гана жуп алдыга өтөт. Андыктан ушул 40 жүктүн арасына келсин Нурдөөлөт менен Адина десеңиз, анда биз сиздерден билдирүүлөрдү күтөбүз. Чарчаган жоксуңарбы, Адина? Нурдөөлөт, маанайлар жакшыбы? Жакшы. Да, дегениңиз эле жакшы экен. Сиздикичи, Адина? Жакшы, сон. Нурдөөлөт сизге жагып атат, угармандардын колдоосу? Ооба, аябай жагып атат. Аябай жагып атат, э? Дагы да колдосо андан бетер кубанат элек, э? Эң сонун. Келиңиздер анда, программабызды уланталы. Кезек ырдоо кезеги Адина Сулууга келген менимче. Сиз булактан кездешели деп ырдадыңыз эле менимче. Андан кийин Адина макул бекен, жок бекен байкайлычы. Ырдайын деп ырдап калчу эле. Эмне кыласыз, сурайлычы? Анда Рыспай Абдыкадыров атабыздын эсиңдеги чыгармасын аткарып берейин, э? Ошол менен жооп берейин. Карап турсам сүрөттөн, эске түшөт көлдүн жээги гүл өскөн. Эсиңдеби кечиндеги сырдашууң? Соруп чыгып таттуу сөздү жүрөктөн. Жүрөгүмдү сүйүү турса чыдатпай, жүзүң жанат балбылдаган чырактай. Суктандырдың, суусаттырдың кайрадан. Эзелтеден бирге жүргөн ынактай. Сансыз жылдыз бизди гана карашып, сени менден, мени сенден талашып, көпкө жүрдүк, ойноп күлдүк, жаркыдык. Бетки аппак болуп таң атып, көпкө жүрдүк, ойноп күлдүк, жаркыдык. Бетки аппак болуп таң атып, бетки аппак болуп таң атып. Эй, баракелди, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Жанагы сиз күтүп аткан ырга, андан кийин «Булактан кездешели» деген чыгарманын баарына бириктирип туруп, эсиңдеби кечинде эле сырдашпадык беле? Каяктан айтып атасың деп. Ооба, жакшы элесиңби дегендей да. Ооба, кечинде эле барып келели булакка десем, өзүң болбой койбодуң беле, эсиңдеби кечиндеги сырдашуу деп атат. Билбейм, ошондо кимгерге ишенериңди да түшүнбөй калдым мен азыр. Угармандардын добушун каттап коелу, андан соң улантабыз. 57 77 98. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы жатасың, жакшысыңар? Жакшыбыз, жатабыз, өзүңүз айткандай. Адинага берем добушумду. Рахмат. Аябай жакшы иштеп атат. Атыңыз ким эле? Асема. Асема, чоң рахмат, бар болуңуз, апа. Добушуңузду каттап койдум Руслан кызы Адинага. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оу, келиңиз. Алмагүл кандай? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Санжыра эмелер аябай жакшы өтүп атыр. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун. Чоң рахмат. Жаркырап жайнап жүрө дайыма, күлүп жайнап. Чоң рахмат. Күлкү кетпесин дайыма. Мен да ырга кызыгам да, дайыма ырдап жүрөм мен дагы. Өзүм 66дамын. Кубанычтабыз, эжеке. Ырдап жүрүңүз. 6дан болом. Бишкекте турам. Анан мен ушу кыска добушум берем. Адина Сулууга добуш бересиз. Бар болуңуз, эжеке, ар дайым жүрөгүңүздө ыр жашасын. Ыр деген зонунда. Рахмат айтабыз сизге. Келип туруңуз, каалоо тилектер үчүн рахмат айталы. Добушуңузду Руслан кызы Адинага каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман кеч, Алмагүл. Рахмат, бирге болсун, эжеке, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Бүгүнкү ырчылар эң мыкты. Үндөрү да сонун, баардыгы жакшы. Мен добушумду Нурдөөлөткө берем. Сонун ырдайт экен. Атыңыз ким эле, эжеке? Асель. Асель эжеке. Рахмат сизге, бар болуңуз. Добушуңузду Нурдөөлөт мырзага каттап алдым. Эсиңдеби кечиндеги сырдашуу дейт. Анда сиз кантесиз, эсиңизде беле, жок беле? Эстей албай атам дегендей. Кайсыны айтып атасың, женчи деп да. Келиңиздер анда эмесе. Күлмүңдөп тиктеп турган көздөрүңдөн жылуулук тартуулаган жазды көрөм. Мен сени эстен тана сүйбөйм деле болмону чын жүрөктөн жакшы көрөм. Жакшы көрөм. Чаткалдын тоосун ашканда мен чар булут каптап асмандан, чачыма сылап ойготтуң сен чатырда уктап. Жатканда чатырдап уктап, чатырдап уктап, чатырдап уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Көкөйдүн туусун ашканда мен көк булут каптап асмандан, көкөлүм сыйлап ойготтуң сен көлө-көлө уктап жатканда. Көлө-көлө уктап, көлө-көлө уктап, көлө-көлө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Бозойдун туусун ашканда мен боз булут каптап асмандан, көкөлүм сыйлап ойготтуң сен боз үйдө уктап жатканда. Боз үйдө уктап, боз үйдө уктап, боз үйдө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Чатырдап уктап, көлө-көлө уктап, боз үйдө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, ой, жакшы эле көрөм өзүңдү. Эй, баракелде, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Субанбек уулу Нурдөөлөт, жүрөгүм абдан сүйүп берилип, сүйбөсөм дагы сени жакшы көрөм дейт. Ой, бул эмнени түшүндүрөт ошондо? Азыр угармандардын добушун каттайлы, андан соң Адинанын жакшы ырына күбө болобуз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбы, сөзүңүз кандайсыз? Эфириңизде саң болуп, таң болуп атат. Рахмат. Жакшы эле көрөм сиздерди. Биз да сизди жакшы көрөбүз. Биз добушуңузду Нурдөөлөткө бердик. Эй, баракелде. Чоң рахмат, бар болуңуз. Ырдап ийгениңизден сиздин ырга салып бизди рахмат айтабыз. Добушуңузду каттап койдум. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы, кутман күнүңөр менен. Рахмат, бирге болсун. Тунук эфир сизге, чын ден соолук. Ал эми менин добушум Нурдөөлөткө, Нурдөөлөттүн добушу абдан тунук жана бийик. Алган Нурдөөлөт суперфиналга жет уулум. Менин атым Гүлнара, Сокулуктан чыгып атам. Эй, баракелде. Чоң рахмат, Гүлнара эжеке. Күн сайын колдоп турсаңыз, Инстаграм баракчасы аркылуу да добуш берип турсаңыз, анан сөзсүз суперфиналга чейин жетип калыш толук мүмкүн. Мейман бар Санжыра радиосунда. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Мен Адинага берем, Чоң Кара Буурадан. Азема. Рахмат, бар болуңуз. Алыс жергесиндеги жалпы көрөрмандарга рахмат айтып добушуңузду каттап койдум. Келиңиз анда, Адина, кайрадан ырдоо кезеги сизде. Жакшы эле көрөм өзүңдү дейт. Анда сиз жаштык ыр деп аткарып көрөйүн. Gül bir karabo koygonun. Кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Руслан кызы Адинанын аткаруусунда жакшы чыгарма «Жаштык ыры» деп аталды. Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоорунун элдик таланттарынын тандоо турунун тогузунчу айлампасы уланып жаткан учуру. Эки талантты колдойм десеңиз, байланышыңыз. Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталыңыз, ал жактан дагы добуш бергенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн биздин каналды издешиңиз керек, анан катталышыңыз керек. Эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн билдирүүңүздү жазып калтырган болсоңуз, дароо добуштардын баарын эске алабыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман күн, Алмашка. Рахмат, бирге болсун. Кандайсыз? Ой, рахмат. Мен Жумгала районунан, Миң Куштан, чайды өзең чыгып жатам. Ой, бүгүнкү конокторуң мыкты. Анан айымдар өсүп өнсүн, иштерине ийгилик. Анан добушум жигитке, балама. Жакшы ырдайт экен, абдан сонун кыз дагы. Макул. Бар болуңуз. Миң Куш жергесиндеги жалпы көрөрмандарга рахмат айтабыз. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламат, Айнагүл, Алмагүл. Оо, кутман кечиңиз менен. Тугунбек байкең. Тугунбек байке, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, өзүңөр? Баары сонун. Кутмандуу кечиңер менен. Рахмат. Кичинекейлер чоңоюп атабы? Баары жакшы, рахмат. Так, бүгүнкү кызуубуз абдан молодцы. Анан кичине уулум мобуреки ырларды өтө кооздоп ырдап ийип атат. А так молодец, абдан жакшы ырдайт экен. Анан мен добушумду кызыма берейин. Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Добушуңузду каттап койдум. Кетип туруңуз. Тугунбек байке биздин туруктуу көрөрман, угармандарыбыздын бири. Саламатсызбы? Алло, ау, келиңиз. Келдим. Кандай, жакшысыңарбы? Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Экөө тең сонун ырдап атат, жаш балдар экен. Мен добушумду уулума берем. Атыңыз ким эле? Атым Фарида. Кайдан байланыштыңыз? Жалал Абадтан. Фарида эжеке Жалал Абадтан. Чоң рахмат. Ноокаттагы жалпы көрөрмандарга ийгилик болсун. Султанбек уулу Нурдөөлөткө сиздин добушуңузду каттап койдум. Программабыз уланат. Ырдоо кезеги эми кайрадан Нурдөөлөт сизде. Кандай ыр менен улантасыз? «Жаштык ыры» деген сонун ырдан кийин. Мен мына темадан сыртка тартып коеюн жанагындай. Келиңиздер, жаңы апабыз айтып өтпөдү, Миң Куштан болом деп. Мен да Жумгалдан болом. ССмин. Аштөөнүн сулусу болом. Айбек Саралаев агабыз ырдап жүргөн «Жумгалым» деген эртеси болсун анда. Эй, бар экен. Жери өзүнө, ай көрүнөт экен көзүнө деп айтышат бардык эл. Жумгалымды сактап келем өзүмчө. Киндик кан тамган экени Жумгалым менин мекеним, жүрөктө жүрөт ар дайым элесиңи ата-энемдин. Киндик кан тамган экени Жумгалым менин мекеним, жүрөктө жүрөт ар дайым элесиңе менин ата-энемдин. Жөнөй майлыма сагынып, ай, черим черим жазсам деп, сагынган досторум менен көчөсүнө шаңын таптап бассам деп. Киндик кан тамган экени Жумгалым менин мекеним, жүрөктө жүрөт ар дайым элесиңи ата-энемдин. Киндик кан тамган экени Жумгалым менин мекеним, жүрөктө жүрөт ар дайым элесиңе. Ата энемден, сенин жумгал жергеңден, менин жумгал жергемден. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Жумгал жергесиндеги жалпы көрөрмандар бул ырды укканда дароо сүйүнүп, азыр байланышка чыгат болуш керек. Жакшы ыр десте болду. Субанбек уулу Нурдөөлөттүн аткаруусунда Айбек Сыралаев агайыбыздын керемет ыры. Добуш берүүгө келген мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламат. Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Биз Адинага бердик добушубузду. Жакшы болот. Атыңыз ким эле? Атым Нуркалый. Кайдан байланыштыңыз? Таластан. Талас жергесинен. Чоң рахмат, бар болуңуз. Таластын сулуу маралын Жумгалга чакырып атат жигиттин гүлү. Азыр добуштарды угалы, андан соң улантабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Бүгүн аябай жакшы, эң мыкты жаш таланттарды чакырыпсыңар. Экөөнө тең ийгилик. Менин добушум Руслан кызы Динага. Атым Роза. Роза эжеке, чоң рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум Адина сулууга. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Ай, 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 ай. Үн алыңыздын үнүн азайтып алыңыз, себеби жаңырып бизге тоскоолдук жаратып жатат. Кийинки мейманды кабыл ала берейин. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Ай, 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 ай. Ардактуу көрөрмандар, бирдиңизди толуктаңыз, үн алгысын азайтып алыңыз, себеби жаңырып тоскоолдук жаратып коюшу толук мүмкүн. Санжыра радиосунун селкинчек долбоорунда элдик таланттардын тандоо турунун 9- айлампасы уланып жаткан учур. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Мен Зарин, Нукаптан, ой, Нокинден чалып атам. Биздин добушубуз Адинага. Нокинден, э? Ооба. Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап койдум добушуңузду Адина сулууга. Келиңиз анда, Жумгалга алып барып келем. Киндик кан тамган мекеним Жумгал. Жумгалда ушундай сонун таланттар бар. Жумгал деген керемет деген сонун кийин мактангыңыз деле келбей калдыбы, Таластын сулуу кызы? Келиңиз. Жумгалдык мактанганда ооба, неудобный болот дегендей болуп атат да. Мен анда мактанбайын. Күтүлбөгөн жаз деген чыгарма менен жооп. Эй, бали. Жайнап турган жүзүңдү кызыл тору, жакшы көрүп калдымбы ушул жолу. Сен тарапка созулуп бараткан сайын чубалжыган үмүттүн узун жолуң, ай, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Жылтып учкан жылдыздай көз ирмемде, жылмайганың калыптыр сезимдерде. Жоболоңду көңүлүм сендик болуп, жок дегенди унуттум өзүм неге, ай, жок дегенди унуттум өзүм неге. Арбап турса жарың кызыл тору, ашыгымды таптымбы ушул жолу. Алып учуп сен жака бараткан сайын чубалжыган үмүттүн узун жолуң, ай, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Алып учуп сен жака бараткан сайын чубалжыган үмүттүн узун жолуң, ай, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Эй, баракелде, азаматсыз. Кол чабуулар сизге. Адина сулуунун аткаруусунда Күтүлбөгөн жаз деп аталган Кундуз Таштаналиева эжекебиздин жакшы керемет оюну программабызды улап берди. 17 саат 41 мүнөттө программабыз жыйынтыктарына аз гана убакыттар калды. Бул мүнөттөрдү текке кетирбей, келген таланттарды колдоп калам десеңиз, байланышка чыгыңыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы. Бүгүн аябай жакшы меймандар келип калыптыр да, кыздар, балдар. Мен Нурдөөлөткө добуш берейин дедим эле. Атыңыз ким эле? Атым. Ай, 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 аты жөнүңүздү айтып койсоңуз сонун болмок эле. Добушуңузду эң башкысы Нурдөөлөткө каттап койдум. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен добуш берейин дедим эле. Мадинага. Адина, э? Адинага. Рахмат. Руслан кызы Адина жана Субанбек уулу Нурдөөлөт бизде конокто. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош көрдүк. Эме, биз деген жигитке беребиз добушубузду. Бишкектен чалып жатабыз, атым Асель. Асель. Жумгалым деп ырдаган ыры жакшы экен, биз деген жумгалдык болобуз. Ойбай. Жумгалдыктар алга. Рахмат, айтканыңыз келсин. Чоң рахмат сизге. Бар болуңуз. Сизге да рахмат айтабыз. Жумгалдык жигит бул ырды жөн жерден ырдаган жок да, туурабы? Рахмат сизге, добушуңузду каттап койдук. Жок эле дегенде жумгалдан бирөө чыгып добуш берип калса жаманбы, туурабы? Келиңиз анда, жигиттин гүлү, кезек кайрадан сизде. Гүл кайыр деген ырчасыны арнап өтөлү, келиңиздер, а? Асан Керимбаев агайыбыз. Ысык көл сага барам деп, оюбузга толсу жанар кеп, ойлогон эмес экенмин, ошондо сени табам деп. Ойлогон эмес экенмин, ошондо сени табам деп, ошондо сага жагам деп. Тартыма табаң кете албай, абайлап жүрөк жете албай, өмүрдүн баркын кечпейлик, өзүңдөн турам кете албай. Жашоону баркын кечпейлик, өзүңөн турам кете албай, өзүңө турам жете албай. Күйгүмгө толгон кечимди, күкүгүм аны сездиңби? Гүл окшош гүлүм кош эми, гүлүңдү үстүм кечирген. Гүл окшош гүлүм кош эми, гүлүңдү үстүм кечирген, күнөөлүү болсом кечирген. Гүл кайыр гүлүм мас болуп, гүлүңдү үстүм кечирген, күнөөлүү болсом кечирген, күнөөлүү болсом кечирген. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Субанбек уулу Нурдөөлөттүн аткаруусунда Гүл кайыр деп аталган керемет чыгарма. 17 саат 45 мүнөт, ардактуу угармандар, карамагыбызда 10 гана мүнөт убакыт калган эсиңизге салайын. Бул мүнөттө бизге байланышка чыккан мейман бар, кабыл алайын. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келдиңиз. Алмагүл, кандайсың, жакшысыңбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Жакшыбы? Бар, мен жакшы. Бишкектен Алтын эжең. Оо, Алтын эжекең. Мен силерге ден соолук, бул жаштарга ийгилик, өнөрлөр өчпөсүн, такай ушинтип эле ырдап биздин көңүлүбүздү көтөрүп жүрө берсин. Айтканыңыз келсин. Менин добушум чоң жигитке. Чоң жигитке. Рахмат, Алмагүл, жакшы. Жакшы. Чоң рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду каттап койдук, өзүңүз айткандай чоң жигитке. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло. Алло. Биз сизди угуп атабыз. Кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Алло, Алмагүл. Саламатсызбы? Мен сизди угуп атам, оу. Кандай, жакшысыңбы, Алмагүл? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Алмагүл, мен Акмандан звонок кылып атамын. О, Акмандагы жалпы угармандарга рахмат айтам. Келиңиз. О, Акмандан. Атым Жапарбек. Кандай анан, жакшысыңарбы, тынчсыңарбы? Баары жакшы. Өзүңүз кандайсыз? О, Мадинага добуш берип коеюн, о карындашыма. Адина аты. Рахмат. Акмандан звонок кылдым, Акмандан. Акмандагы жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз, жалаң жакшы чыгармаларды угуп, Санжыра радиосу менен бир болуңуз. Добушуңузду Руслан кызы Адинага каттадым. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман кечиңиз менен. Рахмат, бирге болсун. Мен Бишкектен Нургүл, жигитке добушум. Нургүл эжеке. Нургүл эже, үйдөн байланышып атасызбы же жумуштасызбы? Үйдө, маңдайыңда телевизорду көрүп отурам, үйдөн байланышып атам. Ой, азаматсыз. Күн сайын көрөсүзбү? Ого, постоянно көрөбүз. Азаматсыз. Бар болуңуз, рахмат сизге. Добушуңузду Нурдөөлөткө каттап, кезекти эми кайрадан Адина Сулууга узатайын. Келиңиз, Адина Сулуу. Келиңиздер анда, эфир аяктап баратат. Коштошуунун кыйын ай деген. Эй. Кайран күндөр кечеги, сайран күндөр кечеги, көргөн түштөй көңүлдөн өңүмдө чөбү, бакытыма балаган, жарга ылайык санаган, жан шеригим жалганда сен элең каалаган. Кыялбадым, кыйбадым, кыйнадың ай, кыйнадың, кантейин ай, жан эркем, сага мен муң сыйладым, карай бердим кыялбай, коштошуунун кыйын ай, кыйын ай, кыйын ай. Уя салган таңдайга биз ырдачу ыр кайда, амал барбы тагдырга жазылган маңдайга, менде калган арманбы, сенден өткөн жан барбы, кантип чыдап карайсың көздөн жаш тамганды. Кыялбадым, кыйбадым, кыйнадың ай, кыйнадың, кантейин ай, жан эркем, сага мен муң сыйладым, карай бердим кыялбай, коштошуунун кыйын ай, кыйын ай, кыйын ай, коштошуунун кыйын ай, кыйын ай, кыйын ай. Эй, баракелди, азаматсыз. Кол чабуулар сизге. Сонун керемет ыр. Программабыздын аз гана мүнөттөр калды жыйынтыкталарына. Коштошум кыйын болуп турат. Нурдөөлөт, кийинки айлампада кайрадан экөөбүз кезигебизби, кезикпей калабызбы, ким билет деп ырдап атат. Добуштарды угуп коелу, анан жыйынтыктоочу ыр сиздин аткарууңузда эки куплеттен ашпасын. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз, угуп атам. Ай, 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 ай. Аз гана убакыт калды, ошол себептүү байланышка чыгып, кыска нуска добуштарыңыздарды узатыңыздар. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы, келиңиз. Мен добушумду берейин дедим эле, Адина эжеге берейинчи добушум. Рахмат, бар болуңуз. Үнү абдан сонун экен. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдиребиз Адина Сулууга, добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Саламат. Угуп атабыз сизди. Добуш берейин дедим эле. Көңүлдөн салып атам. Ушул балага иниме берейин дедим элем, ону аябай жакшы жакшылдайт экен. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Нурдөөлөткө сиздин добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз. Соңку бул күндүн эсебинен байланышка чыккан мейманыбызды каттап алайын. Саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсыңар. Санжырабы? Ооба, угуп атабыз сизди, кандайсыз? Жакшы, мен Ак Өргөдөн чыгып атам, атым Чолпон. Нурдөөлөт балама берем добушумду. Рахмат. Бар болуңуз, рахмат, апам. Добушуңузду каттап койдум. Соңку мүнөттөр, келиңиз, Нурдөөлөт, бир куплет кайрып коюңуз, анан жыйынтыктай чыгаралы. Кандай дейсиз, келиңиз. Куплет дейсизби? Андан ашытпасаңыз, убакыт жетпей калат. Кайрмас менен 1,5 боло берет, убакыт жетпей калат экен себеби. Аясаң боло жал жал менен десе болсун да.